Бисмилля. Оптом гүл издеген эжелер, жеңелер, срочно видеоду сохранить кылыңыздар, мындай азалияларды эч кайда көрө элексиздер. Мына, көрүп атасыздар. Силерге бүгүн полный ассортиментин көрсөтөм, ошон үчүн видеоду сохранить этип, буну биринчи Гүлчө эжелерге жөнөтүп коесуздар. Албетте, адрести жазып аласыздар. Азыр бааларын деле көрсөтүп берейин, чтобы менден сурап отурбайсыздар. Жүрүңүздөр. Мерин Flowers, Бишкекте, адрести жазып алыңыздар. Ауезова 1/27 ага келесиздер. Мындай азалиянын үч төрт түрү бар. Чоңу да бар, кичинекейи да бар. Баасын өзүңүздөр бул жакта оптом ала турганда билесиздер, баасы айтылбайт. Камелиялардын любой да бар. Мындай чоңу дагы бар, бир аз кичинекей мындай гүлдөр да бар. Бул экөө и ана түшүрдүм, өлдү. Эчтеке эмес, кайра салып коебуз. Ушуну албай коебуз. Достор, розалардын штампы деп сурагандарга штампыйсы бар, асылып вьющий бактаракка чыгат дегендерге вьющийси бар. Вьющийлер көп сурачу, эч кимге табып бере алчу эмесмин. Мына, Мерин Фловерске келесиздер, түрлөрүнөн эрте келсеңиздер, мына чектөө, эмне, где то бир 100гө жакын эле бар. Жетишип калыңыздар. Сарысы да бар, розовыйсы да бар, кызылы да бар, агы да бар. Бирок түгөнүп калышы үчүн, ошон үчүн тезирээк келесиздер. Ичинде комнатный гүлдөрдү силерге бирме бир көрсөтүп чыгам. Жүрүңүздөр. Баса пока эжелерге жөнөткөнү унутпайсыздар. Кийин и адреси каякта эле деп таппай жүрбөстөн, сохранить этип, видеого жүрөкчө басып коесуздар. Фурадан азыр эле түштү, пока эч ким таанып алып кете элек, жетишип калыңыздар. Саат 1:30да видео тартылып атат, 2:30да видеосу чыгат, достор. Так что биринчилерден болуп келип калыңыздар. Мындай антуриумдун женский счастьянын фламинго деген түрү да бар, мындай түрү бар. Эми замиокулькас баары билгендей, фикустун аралашы, куралашы бар, мындай мужское счастьясы бар. А бул деле баягы азалиянын башкача түрү. Буну бакка да тиксеңиз да болот. Эң сонуну мына ушундай белекке орхидеялар, достор. Эң көбү, достор, мына ушул камелиялардын чоңу да бар, кичинекейи да бар. Любой ассортимент, любой вкуска алып кетсеңиз да болот. Баары кыпкызыл, уже ачылып, гүлдөп тургандарынан келе бересиздер. Номерлерин экранга жазып коем, мына, көрүп атасыздар. Келип, ким эрте келсе, ошончо жакшы, сонундарынан тандап тандап кете бересиздер. Буларды баасы билесиздер, оптом болгон үчүн только өзүңөр жеке номерлерге байланышып, анан тактайсыздар. Региондорго каяка салыш керек болсо, байланыша бересиздер. Түрлөрү турат коробкаларда, кактустар да бар, пока ачыла элек. Срочно жетишип калыңыздар. Бишкек, Мерин Фловерс, адрес Ауезова 1/27 А. Мына, төмөндө номерлер, байланышып алдырсаңыздар болот. Силер менен Абдукадыр, көрүшкөнчө аман болуңуздар.